Бүгүн 22 декабрь күнү Борборубуздун бир нече райондорунан, тактап айтканда бир нече ооруканалардын алдыларынан колдоруна күрөк кармап, жөө жүрүүчүлөр жүрүү жолдорду тазалап жатышкан жаштарды көрүүгө мүмкүн болду. Алар кар күрөбүз деген аталыштагы акцияга өз ыктыяры менен кошулган шаар тургундары. Иш-чара Тоголок Молдо жана Токтогул көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан Мирсаид Мирахимов атындагы улуттук кардиология жана терапия борборунан башталган. Бул демилгени Кыргыз Республикасынын экс-президенти Роза Отунбаеванын уулу Атай Садыбакасов көтөрүп чыккан. Көтөрүп эле чыкпастан өзү да колуна күрөк кармап, кар күрөп жүргөнүн көрө алдык. Я думаю, что мы будем делать тут кардиологию. Сейчас другая. Тазалоо иштери мындан сырткары улуттук госпиталдын алдында өтүүдө. Бул жерди бүткөндөн кийин номер 4-чү улуттук жана 3-чү балдар ооруканаларынын алдыларын тазалайбыз. Городская, третья детская. То есть такие основные объекты мы вот будем чистить. Ал эми акциянын катышуучулары интернет айдыгында тараган маалымат аркылуу чогулушканын билдиришти. Шаардык службалар жетишпей атат. Көчөлөрдү тазалаганга. Анан эл өзү отуруп даттанбай мындай чыгып өздөрү да бирдеме кыймылдап иштеп жардам бергенге умтулайлы деп ошон үчүн чыктым да. Алмабыш оозума түш деп жогору жактын көзүн карап отура бербестен өз колубуздан келген жардамыбызды берсек туура болчудай. Кантсе да өз мекенибиз эмеспи?